Бер телефонуңду. Кара, бер деп атат телефонуңду. Могу телефон, оң экран. Экинчи телефон чукулабаган, мен жанында турган. Муну снять этесиңер. Дагы снять этесиңер. Муну снять этесиңер. Муну снять этесиңер и муну снять этесиңер. Хорошо? Территория канча гектар? 3,5. 3,5 гектар. Мынау эки этаж калсын, мынау эки этаж калсын. Так. Бул болсо эски флюорокабинет. Азыр убактысы келди экен, убактысы тарагандан кийин, болгондон кийин бияк бузулат. Илгерки роддом болчу, эң биринчи роддом ушул жер болчу. Роддом каерде? Роддом азыр хирургический корпуста, аркы эки этажда. Роддом жакшы эле азыр, э? Ремонт болуп атат азыркы учурда. Ушу төрт зданияны айттым, э? Мынау не здание? Бул болсо биздин красный уголок, актовый залыбыз. Муну да сносить. Кереги жок мунун нелеринчи. Башканы салабыз. Муну сносить этебиз. Төрт, беш здание болот. Беш здание сносить этесиңер. Мынау не здание? Бул инфекция. Ар жагы жарымы болсо аптека, мына флюорокабинетибиз бар. Мынау не, мынау не, мынау? Бул болсо Контейнер. А бул эме, легкий консультация, регистратура салынып атат азыр. Мынауынчы? Бул үчү терапия, асты болсо семейный врачтар ГСВ, ар жагы болсо детский. Муну да жок кылыш керек экен, бул эски здание экен. Муну да жок кылабыз. Мондай зданиялар вообще калбасын территориядачы. Так, а бул? Бул хирургический корпус, жарымы реанимация, жарымы хирургия, асты роддом, бияк болсо приемный. Мынау заборлордун баарын алмаштырасың, оңдойсуң. Жаңадан кыласың. Макулбу? Полностью жаңадан кыласың. Так. Эми мындай кылабыз. Азыр мынау айткан зданиялардын баардыгын снос этесиңер. Ушулардын ордуна сонун, современный кылып туруп, эки жерге бөлүп туруп здание курасың. Төрт этаждан эки здание болсо да, төрт этаждан бир эки здание курасың. Баарына туурабы? Төрт этаждан бир эки здание курасың. Анан кийин ошолор баардыгы кандай болуп курулат, архитектурасы кандай болот, предназначениеси кандай болот, ошонун баардыгын жайта кеңешип туруп, проект түзүп, сизге кайрылат. Сиз болсо отделение финансовых средств устав фонда сразу жазып, макулбу? Ошону жасагыла тез аранын ичинде. Анан ал болбой атат, бул болбой атат, тигил кечигип атат деп отурбагыла, азыр баштагыла силер. Мен силерге акчаны уже буквально эртең жазсаңыз эртең, бүрсүгү жазсаңыз бүрсүгү өлтүрүп берем. Акча бар. Эме, комитет. Район эме башка ким? Районный отделди ким башчысы? Так. Полковник Хакамбаев. Муну контроль кылат. Мен айтканымды угуп атасың сен? Есть, Мени есть. мен уктум сени. Больницанын жаңы салынышы боюнча акча Бар. акчаны бөлүү боюнча маселени Срок исполнения качан болду? Укпай. Укпай калдым. Эмне кылып жүрөсүң ал жакта? Мен сага ойногону келдим бул жерге. Как нет? Телефонуңду чукулайсың менен. Берчи телефонуңду. Бер телефонуңду. Кара, бер деп атат телефонуңду. Могу телефон, оң экран. Экинчи телефон чукулабаган, мен жанында турган. Жүрөсүң бул жерде. Я что, за вас, я, что ли, должен работать? Как нет? Акылы жок. Короче, строительство должно начаться немедленно. Есть, понял. Понял? Немедленно должно начаться. Есть, понял. Выберите нормального баягы жанагы деп коет, подрядчика. Подрядчикти алып алып туруп, анан эртең подрядчик кылбай койду, жаман кылып койду, качып кетти, келбей койду деген уксаң, башың кетет. Есть, понял. Уктуңбу? Лично будешь отвечать. Есть, понял. Баардыгын контролдо аласың. Акимдин иштегенин, райондун иштегенин баарын контролго аласың. Макулбу?